Мына алдыңкы далилин ачык туруш керек. Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Өзгөндө, Адыр айылында турабыз, достор. Бул чыгарылыш сиздерге бир дыйкандын атын көрсөтөбүз. Аттын ээси Медер, туугандар, бул жерде кашка аттын азыр маалыматын айтып берет. Ат таза ат экен, ат жаш ат экен, туугандар. Жаш ат издегендер, келечекте тарбиялайын дегендер, туугандар, азыр аттын маалыматын айталы, канча жашта экенин сурайлы, өнөрү кандай, ошол боюнча билели. Медер, ассалому алейкум. Алейкум. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, өзү. Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Атыңарды сатууга коюпсуңар да? Ооба, кичине акча керек болуп калып, сатууга чыгардык эле. Сатылбай турган ат эле? Сатылбай турган, өзү энчик айдап алган элек. Бул качан келген ошондо, алган болсоңор? Буга 2 жыл болду мен. 2 жыл болду алганыңарга. Калта алгам, азыр бышты да. Азыр 3 жаш. Азыр 3 жаш. Каяктан келген эми? Эми таги түгүн мен билбейм. Тегин билбейсиңер? Тегин билбейм. 3 жаш болсо, азыр бышты экен ошондо, а азыр сай элек? Азыр жок. Бир немесин көрбөйлүбү, оозуна, тиштерин карап койбойлубу? Мына, туугандар, жерде кашка бунун. Азырдан дайын жок. Болду, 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 болду. Мына, туугандар, бою канча чыгат? Боюн деле өлчөбөппүз. Бир 55 барабы? Ушу 55тен жогорураак да? Жогорураак. 60ка жетип жетпей. Аттын эми мындай кандай ат экенин, теги Ат кандай аябай экенин? Күлүк. Күлүк, а? Күлүк. Курч. Чапканга күлүк. Курч. Улак көргөнбү, көргөн эмеспи? Улакка жок. Улакка быйыл салабыз деп атты эле ошо. Жакшылык ишке жумшалып атат. Мына, достор, эми породасы кандай экени деле белгисиз экен да азыр силерге, а? Мындай жалгыз атка, мисалы үчүн, барганда жүрөгүнүн токтугу кандай? Бара Коркуу? берет жалгыз атка. Каккан жериңе барат. Каккан жерге барат. Кашага салсаң, кашага барат. Тоо жүрөк экен да. Мына, туугандар, туяктары тазабы? Таптаза. Таптаза. Алдыңкы кол өт жазда эки колун колдоп колубуз такалат. Андан бери такалан элек. Такалан элек. Негизи такага туруштары жоош. Алдыңкы колуна жакшы эле турган, ооба. Караңыздар, достор, туяктарында эч кандай мандем жокпу? Жок. Шишик деген нерселер жок. Аттын мындай жооштугу адамга мындай караганда кандай, караганга? Эми укам эле караган. Жетелеп сугарып? Жетелеп сугарып. Жаш балдарга деле болот. Андай тээп иштегендери жок баягы. Андай эми нерсеси жок. кичине эркелеп коет. Эркелик кыялдары бар экен да. Жаш. Азыр муну чаап алып чаппайбызбы? Азыр бул туруп калган да өзү. Туруп калган. Кичине туруп калган. Кичине мына жылоолорун көрсөтүп койсок болот, а? Мына, достор, таза ат издегендер, дыйкандын быштысы. Кайман аты кандай, кайман аты? Кайман атын эми алган адам Коюп алат. өзү коюп алса. Ушул жерден деле атыңы бер деп сурагандар барбы, жокпу? Өткөндө туугандардан сурап келген. Сурап келишти? Сурап. Башка мамлекеттен, а? Жок, өзү Өзгөндөн. Өзгөндөн эле. Берилбеди? Берген эмеспиз да. Жакшы. Мына, достор, бүгүнкү чыгарылышта ушул жерде кашка ат сатууга чыгып атат. Атты сынап, туугандар, сындан бериңиздер. Келечекте кандай ат болот, сынчылар, комментарий жазыңыздар. Бул аттын эми чаппайт экенбиз, мындай чуркаганы күлүк, а? Чуркаганы күлүк. Ат жетпейт. Жакшы. Жакшы, а? Баасын канча дейсиңер эми? Баасын жакын эле 6000 деп атат. Жакыны 6000 доллар. Мына, туугандар, 6000 долларга ушул дыйкандын аты 2 жашында, 1,5 жашында келген экен да, а? 1,5. Ушул калта келген ат сатууга чыгып атат, көрүңүздөр. Бир поворотторун көргөзүп койгулачы, оңго солго буруп. Аха. Мына, туугандар, ат кандай экен, комментарий жазабыз. Бааланды, номерлер алдыда коюлду, туугандар. Мен эми жакындан бир омуроолору, аттын үстү, баарын көрсөтүп берейин. Ушуна коюп тургула. Достор, аттын омуросу, туяктарынын тазалыгы, арка алды, үстү толобу? Үстү толо, жакшы. Эки жакка ооп кетпейт. Жок. Андай нерсе жок. Дагы жыйнап элек да, дагы таң туруп элек. А, таң ашыр элек азыр, а? Вообще эчтеке көрө элек. А, жакшы, ат жакшы экен, бирок сыны дагы. Кудай кааласа, тарбиялаш керек экен да буну, а? Тарбиялаш керек, ошо кошунасы болом мен деле. Ошону азыр өзүңүз эле көрдүңүз. Ооба. Жеринен эле өтүп кетип атып эле. Жир дегенинен мен деле айттым го. Өзү ат жакшыбы, кошуна катары, айтыңызчы. Кошуна катары айтып атам го, болорман сатасыңбы деп. А, болорман экен да кайман атан да? Жок, мен өзү ошентип эме кылып койчу элем. А, боло турган ат экен да, значит. Кичинекейине келгенде эле сулуу болчу өзү. Ошол бойдон кыйноо деле көрө элек. Кыйноо көрө элек. Таза экен да, таза. Эчтеке көрө элек. Жеп ичип эле турат азыр. Жакшы. Мингенге адам жок. А, жөн эле азыр багылып эле жатат экен да. Эле жатат, көрүп атасыз. Ооба. 6000 доллар деп койдуңар, кеми болот бирок. Кеми болот, аны эми брат менен сүйлөшө берет. Соодалашыш керек да. Анда бир бастырып койгула. Чыгарылышты биз жыйынтыктайлы, достор. Ат жаккан болсо, алды да класс. Кошуна катары үстүдөгү жигит айтып берди аттын кандай экенин. Болорман деген кайман аты бар экен, достор. Анда соодага береке болсун. Тынч болуңуздар.